Рахмат, чоң рахмат. Анда эмесе сөз Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдо. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу аксакалдар, апалар, агалар, эжелер! Кош келдиңиздер бүгүнкү жыйынга, бүгүнкү жолугушууга. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүн ошол Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлердин эл менен жолугушуусуна бүгүн иштердин башталганынан биринчи, алгачкы тушуу кесүү жолугушуум сиздер менен болуп атат. Бул биринчи жолугушуу. Рахмат. Кээ бир жолугушуулар жанакындай чоң чоң футбол талааларында болуп атып, биздики кичинекей эле жерде болуп атканына таң калып атасыздарбы? Боло берет. Кеп биздин көкүрөгүбүздө, биздин жүрөгүбүздө, биздин ичибизде. Жыйынга сен барасың, сен барасың деп отурбай, мен барам деп ушул жерге сүйрөп келген жүрөгүңүздөргө рахмат сиздердин. Сиздердин жүрөгүңүздөргө рахмат. Сиздерге ошол ар бир инсандын жүрөгүнө ушул жерге барууну, ушул жерге кадам шилтеп келүүнү буйруп койгон жараткан Аллахка чексиз чексиз шүгүрлөр болсун. Дайым жакшылыктар болуп, күнүбүз бүгүнкүдөй ачылып, маанайыбыз жарык болуп, жакшы жакшы күндөрдү, Аллах Тааланын берген суусун, көргөн, берген күнүн көрүштөрдү насип эткен болсун. Урматтуу туугандар, мына шайлоо бул кезексиз шайлоо. Кезексиз шайлоо өтө кыска мезгилде болот. Өтө аз. Анын ортосунда жаңы жыл калды. Ошондуктан жыйынды мүмкүн болушунча кыскартып, көбүрөөк жерге барганга аракет кылабыз. Бир 45 мүнөттүн ичинде бүгүнкү жолугушууну бүтүрсөк, суроо жооп болбосо, андан могул Жалпакташтан келгендер бар, Кара Таштан келгендер бар, алыс жакындан келгендер бар. Мына ошолордун баары аман эсен жарыкта үйгө жетип, мал калды жайгаштырганга мүмкүнчүлүк жаралса. Кандай дейсиздер? Менин сөзүмдү угуп жүрөсүздөр, менин көз карашымды билесиздер. Эмне үчүн президенттик шайлоого аттандык? Көптөгөн суроолорду берет журналисттер, мен жооп берип атам. Ар бириңиздер мына көрдүңүздөрбү, мына бала канча жашта? Мына дагы өзүнчө блогер мына. Мына бул дагы ошо түз эфирде иштеп атат. Мына телефон чөнтөгүңүздөрдө бар. Баштакы 90-жылдардагыдай эмес. Масалиевди көрсөтпөй койду, Мадумаровду көрсөтпөй койду, укпай калдык, дебей калдык дегени жок. Азыр бассаңыздар баардык нерсени көрүп атасыздар, угуп атасыздар. Ошондуктан түшүнүксүз суроо болбосо керек. Мен аттандым. Себеп кайдыгер болуп тура албадым. Могул жерде жазылып турат, ыйман, тазалык, мыйзамдуулук деп. Мына ушул улуу касиеттерге, улуу жолго барууга аттанып отурабыз. Бул жеңил эмес, оңой эмес. Айрыкча биздин Кыргызстанда жеңил эмес. Мына мындан аз эле убакыт башта ушул жерде парламенттик шайлоодо жолугуштук эле. Мына ошондогу менин сөздөрүмдү эстеп койсоңуздар, дал ошол айткан күндөр ушул күндөр. Биз не деп айттык эле? Элдин талабы боюнча шайлоо болбосо, Кыргызстанда тынчтык болбойт деп. Мына ошондо биздин ушул борбордук көчөнү базардан баштап УПД поворотко чейин ар бир тал теректин үстүндө илинген жазуулар кайда бүгүн? Кайда, айланайындар? Мен ушул жерде турсам сурагансыздар. Адахан, айланайын, эмне үчүн силердин сүрөтүңөр жок деп. Мен ошондо жооп бердим эле. Биздин сүрөтүбүз сиздердин жүрөгүңүздөрдө деп. Биз тал терекке сүрөт илбейбиз деп. Ошол илинип турган сүрөттөгүлөр, жазылып турган азаматтарыбыз бүт баары оптом башка жакка бурулганын бүгүн көрүп атасыздар. Байкап атасыздарбы ушуну? Кечээ биримдик деп, мекен ынтымагы деп кыйкырып жүргөндөр бүгүн эмне деп кыйкырып атканын угуп атасыздарбы? Оптом командасы менен өтүп кеткенин көрүп атасыздарбы? Ошондуктан, урматтуу калдайган калайык, кагылайын, касиеттүү калкым, жетишет, бүттү баары. Токтойлу, токтойлу да, өз жолубузду табалы, өз жолубуз менен басалы. Биз өз акылыбыз менен ой жүгүрткөндү үйрөнөлү. Тияка деп атат, аяка деп атат дегендердин баарын токтотолу. Өзүбүз чечим кабыл алалы, өз жүрөгүбүздү өзүбүз тыңшап көрөлү, эмне дейбиз, кандай дейбиз деп. Мындан ары карай президенттикке бараткандагы негизги максат эмне? Кыргызстанда ушу каккан казык титирегендей кылган тартип орнотуу. Бизге жетишпеген эмне бүгүн? Баары жетишет. Бир гана жетишпеген нерсе — тартип, ыйман, инсап. Мына ушул гана нерселер жетпей атат бизге. Кудайга шүгүр, курсагыбыз ток, кийимибиз бүтүн. Жаман, жаман, жетпейт деген сайын жетпей кете берет экенбиз. Аллага шүгүр дешибиз керек. Илгери биздин ата энелерибиз онто атып дагы, эмне, кандайсыз десең, шүгүр дейт эле. Азыр курсак ток турса дагы, кандайсың десең, э деп баштайт да. Баары ушунан кетип баратат. Мен кандай мамлекетти кургум келет? Советтер Союзундагыдай мамлекетти кургум келет. Бизди көпчүлүк учурда сурайт, Адахан эмне кылып койду деп сурайт. Мен жасаган ишке караганда жасай элек иштеримди, жасабаган иштеримди айтайын сиздерге. Мен 30 жылдан бери саясатта жүрүп, 30 тыйын уурдаган жокмун. 30 жыл ошол Бишкекте саясатта тегеренип жүрүп, 25 жыл анын ичиндеги эң чоң саясатта жүргөн болсок, биз эки квартира дагы алган жокпуз, эки калем да алган жокпуз. Мына ушуну бузулган заманда, напсиң бузулуп турган заманда, ошого напсиңе берилбей, өзүңдү өзүң тыйып калуунун өзү баатырдык эмеспи бүгүнкү заманда? Биз анча мынча акчага, бир кесе чайга өзүбүздү токтото албай калып атпайбызбы? Мен көрүп атам бүгүн, жер жерлерде көрүп атам. Эч качан мындай бир тойго чакырсаң да барбай турган азаматтардын аябагандай чоң спорт, футбол аянттарында батпай аткандарын көрүп атам мен. Кечээ эле биримдик дегенде ошолор ошондой кылып кыйкырып атты эле. Мекеним Кыргызстан дегенде бийлеп атты эле ошондой болуп. Биз кимбиз? Ким болдук? Кандай болуп калдык? Биз бала кезде ушу көчөдөн жүргөндө, мына жерде китептер дүкөнүндө, ошо китептер дүкөнүнө келип тизилип калчу элек. Бүгүн жаңы китеп түшөт экен деп. Азыр эмне кылып калдык? Бүгүн ким келет экен? Кайсы кандидат келет экен деп атабыз. Ошондуктан, тургандар, жараткан Аллах Таала албетте чындыгында жетекчиңер өзүңөрдөн дейт. Өзүбүз кандай болсок, жетекчибиз өзүбүзгө окшош болот экен. Көрүп атасыздар, Мадумаровдун командасы болобу, Бүтүн Кыргызстан партиясынын командасы болгонбу, эң маданияттуулуктун бийик чокусуна жетип, маданияттуулуктун үлгүсүн көрсөтүп келдик биз. Биз эч качан жулунбадык. Жараткан Аллах кызматка жулунгандарды жакшы көрбөйт экен, жактырбайт экен жана алар менен бирге болбойт экен. Биз жулунбадык. Эмне кылып койду деген суроого жооп берейин. Мен байлыкка жулунган жокмун. Мен бийликке да жулунган жокмун. Биз дайым айтып келебиз, күрөшөбүз, чындык менен күрөшөбүз, тазалык менен күрөшөбүз, акыл эсибиз менен күрөшөбүз, бирок акча менен күрөшпөйбүз, билек менен күрөшпөйбүз. Биз күч менен сынашпайбыз. Биз бири бирибизге атааңдашпыз, бирок душман эмеспиз. Канча талапкер чыкса, мен баарына сый урмат менен мамиле кылам. Эгерде мыйзамды одоно түрдө бузуп, Кыргызстандын келечегин туңгуюкка алып бараткан болсо, мен катуу айтканга мажбур болом. Биз ушул кыска мезгилдин ичинде 28ине чейин кайра Бишкекке баруубуз керек. 28инде телетаймашыбыз бар, теледебат дейт. Эгер мен мамлекеттин башында болсом, бүгүн ушундай чечим чыгармакмын: момундай болуп аянттарда, көчөлөрдө, суукта эл менен жолугуштурбай, кудайдын куттуу күнү телетаймаш кылып коймокмун. Мугалимдер да кыйналмак эмес, барышыбыз керек экен деп. Дарыгерлер да мына бүгүн айтат, Куршапта оорукана жабык, өкмөт жабык. Эмне болду? Чогулушка кетти. Кайда? Өзгөнгө. Эмне болгон чогулуш экен? Ушундай экен. Туугандар, 2 ай башта кандай кылып титиреп аттыңар силер? Ким деп титиреп аттык эле? Бүгүн ким деп титиреп атабыз? Мындан 3 жыл башта саратанда, ысыкта терибиз куюлуп, сууга жетпей дагы отурганбыз, президент шайлайбыз деп. Мындай кылалы. Мен көп сүйлөбөйүн. Алыс жакындан келген аксакалдар бар экен. Бизге сөз бергиле дейт. Мен жок жерде сүйлөңүздөр, сураныч сиздерден. Азыр мына жыйын бүткөндө сөз алып чыгып, каттуураак сөздөр кетип калган болсо, ансыз дагы ойлоп атышат, Мадумаров ушуну уюштурат деп. Аллах сактаган болсун ошондойдон. Мени өздөрүндөй көрбөсүн алар. Мен эч качан бир кишиден, эгер ушул жерден бир киши туруп айтсын, менин ушул жерге келгенде ушинтип сүйлөп коюңуз деп бир кишиге кайрылсам, айтыңыздар туруп, Аллахтын алдында айтыңыздар. Мен андай жолдон алысмын. Мен андай жолго барбайм. Биздин алдыбыздагы максат мына 5-6 октябрдан баштап конституциялык талаадан чыгып кеттик биз. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин биздин бир да бир өнөктөш мамлекетибиз Кыргызстанды тааныбай турат. Кыргызстанды өлкө катарында таанып, биз менен мамилелеш болгусу келбей турат. Аны түшүнүп атасыздар сиздер. Эмне үчүн ушундай болуп атканын? Себеп биз мыйзамдан чыгып кеттик. Конституцияны токтотуп койдук. Парламенттик шайлоо. Караңыздар, жападан жалгыз нак маңдай тер менен, акчага сатып албай, мына сиздердин калдайган калктын колдоосу менен парламентке өтүп туруп, шайлоо мыйзамсыз, мыйзамды бузуу менен арам өттү деп жарыялаган ушул биздин бүтүн Кыргызстан. Шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгар деп талап койдук биз. Эгерде бизден башка партия өтүп алганда, а мындай нерсе болгон 2010-жылы, 2015-жылы биз өзүбүз өтүп алдык, болду, калган менен чатагыбыз жок деп отурган азаматтар болгон. Биз өткөн партия катарында шайлоону тааныбайбыз деп чыккан жападан жалгыз партиябыз. Эмнеге? Себеп ар кандай кызматтан адамдын абийири кымбат. Биз көрүп аттык. Мына жерде аксакалдар дагы, эжелер, агалар, аяштар, достор отурасыздар. Ушул мектептерде эмнелер болуп атты, айтыңыздарчы? Шайлоо күнү эмнелер гана иш болуп атты? Кандай гана акчалар агып атты? Биз кантип ошону көргөн жокмун деп айтабыз? Натыйжада эмне болду? Натыйжада 4 октябрь түнү балекет болду. 5 октябрь уланды, 6 октябрь куладык баарыбыз. Эмне болду? Ар шайлоодо айтабыз, эми биз башкабыз деп. Жок. Баягы болуп калыптасың да. Ой, азамат, сен каяка тартып атасың, балам? Мына ушул азаматтар ушундай болуп сыздабасын деп жүрүп атабыз биз. Баягы ар бир жамандыктын артында жакшылык бар. Аллах насип кылса, Кудай кааласа, мына ушул жамандыктардын баарынын толкунунан өттүк, эми жакшылыкка барарбыз деген үмүтүбүз бар. Эми болду, жетишет деген үмүтүбүз бардыр. Эртең болбосо бүрсү күнү деп 30 жыл жашап келдик. Болду. Бирөөлөр айтат экен ушул. Келечегибиз жакшы болуп кетер деп. Жок, мен бүгүн жакшы болушун каалайм, бүгүн ушул жерде жакшы болушун каалайм. Келечек деп биз 30 жыл жүрдүк. Ошол келечекте жакшы жашарбыз деп эчен карыяларыбыз, апаларыбыз, аталарыбыз көз жумуп кетти, көрбөй, адилеттүүлүккө жетпей кетти. Мен, Кудай кааласа, сиздер менен бирдикте, Жараткандан буйрук болсо, ошол жакшылыктарды эртең бүрсүгүнү дебей, бүгүн сиздер менен чогуу ошол жакшылыктарды көргүм келет. Кыргызстан, эгер Аллахтан буйрук болуп, биз 10-январда жеңишке жетишип калган болсок, 6-октябрдан берки кабыл алган баардык чечимдерди жокко чыгарабыз, конституцияны ордуна коебуз. 28-октябрдан берки мыйзамсыз иштеп аткан Жогорку Кеңеш жок болот. Бир заматта шайлоо болот, шайлоо болот. Ошол шайлоодо сиздер өзүңүздөр кимди тандап алсаңыздар, мына ошолор кайрадан баруу керек жетинчи чакырылышы. Булардын отурганы мыйзамсыз, кабыл алып аткан чечимдери мыйзамсыз. Конституцияда жазылып турат: президенттин милдетин аткаруучу конституциялык реформа жүргүзө албайт деп турат. А биз кетип баратабыз. Конституциялык кеңешме жок дегенде жарым жылдан кем эмес иштеш керек. Мына кечээ бүтүрдүк, биз сиздердин назарыңыздарга салдык. 10-январда добуш бериңиздер деп сиздерге салып атат. Ушул жерде мугалимсизби, милиционерсизби, ким болсоңуз дагы, бир киши кол көтөргүлөчү, мен конституцияны окудум деген ким бар? А окубасаңыздар, кантип добуш бересиздер? Бербейсиздер. Бирок ушул куршап, кайсы ушул Ленин 5ке добуш бере тургандар ушул жерден айтат: 98% колдоду деп берет. Билбесеңиздер, окубасаңыздар, аны сиздер эмес, мен окуй элекмин, мен көрө элекмин. Ошону кантип добуш беребиз? Эмне мынча шашабыз? Кайда кууп баратабыз? Ким жазып атат ал конституцияны? Кимге кызмат кылат? Эгер калп айтсам, мени токтотуңуздар ушул замат. 2010-жылкы конституцияны кабыл алышып атканда дал ушул жерде жолугуп, мен сиздерге айттым эле: бул конституция Ошто, Жалал Абадта түтөгөн үйлөрдүн түтүнү токтобой туруп кабыл алган конституция Кыргызстанды туңгуюкка алып барат деп айттым беле? Айттым. Ошондо кээ бир ушул жерде отурган кээ бир азаматтар айткан: жаңы конституция, жакшылыктан үмүт кылабыз да деп. Эмне болду ошол жаңы конституция? 2016-жылы Алмаз Атамбаев айтты: ар бир кадамында бомба катылыптыр мунун деп. Ошону, бомба бар экенин билиш үчүн 6 жыл керек беле? Биздин өлкөлөр кетти 6 жылдын ичинде алдына. Мына Өзбекстанды караңыздар, кечээ бизден жардам сурап аткан Тажикстанды караңыздар. Тажикстандын ВВПсы бүгүн Кыргызстандын ВВПсынан 2,5 эсеге чоң болуп кетти. Караңыздар, Казакстанды айтпайлы. Бизге эмне болду? 2016-жылкы кабыл алып аткан конституциясын айттым мен дагы: бул конституция мамлекетти жок кылууга алып барат деп. Жок болгондугун 5-октябрда көрдүк. Эмне болду? Элдик бийлик орнодубу? Эл ушуну кааладыбы? Жок. Эл эмне деп талап койду? Мыйзамсыз өткөн шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгар деп талап койду. Президентти кууп жибер, өкмөттү тээп жибер деп талап койгон жокпуз да. Кандай дейсиздер? Мына ошол мамлекеттин жоктугунун бир белгиси ушунда болду. Сотуң дагы, милицияң дагы, прокуроруң дагы, КНБң дагы, алар баягы тоок уурдагандарга эле күчтүү экен, мыйзам бузгандарга алдары жетпейт экен, тескерисинче ошолорду коргоп жүрөт экен. А мына конституция, урматтуу туугандар, мына конституция бизди жакшылыкка алып барбайт. 10-январь мыйзамсыз референдум, 10-январь кыргыз тааныбаган, кыргыз билбеген, кыргыз окубаган конституцияны кантип кабыл алабыз биз? Эмне деп кабыл алабыз? Ошондуктан мен сиздерге айтаарым бирөө: тандаңыздар, тандаганды үйрөнөлү. Жетишет, баланчы айтты дейт. Ушундай деди деп угуптурмун. Болду, өз акылыбыз менен, өз жүрөгүбүз менен чечим кабыл алганды үйрөнөлү. Мына шайлоодо мен эч качан сиздерге келгенде же Ошто, же Баткенде, же Көлдө, же Таласта, же Чүйдө айтпайм, мен деп айтпайм, тандаңыздар деп айтам. Азыр да айтпайм мени тандагыла деп. Акылыңыздар менен, жүрөгүңүздөр менен кеңешиңиздер деп айтам. Эмне, кимдин айтканы туура келсе, ошону тандап алыңыздар деп айтам. Мен үчүн эмес, мына балдар үчүн, өзүбүз үчүн, өзүбүздүн келечегибиз үчүн. Мен кээде таң калам, дагы бир талапкер азыр жүрүп атпайбы, ошончо миңдеген эл жакшы көрөт экен, эмнеге кече чыгарып албадың, эмнеге эки ооз сөз айтып кое албадың? Ошондо да чыркыраган Мадумаров болду го. Мен чыркырадым, кайланайын. Мына депутаттардын 115и колдойт экен, бирөө чыгып бир ооз сөз айта албады эле. Ошол мезгилде эмне болдук биз? Жалдырама, жетелеме, оома, туруксуз, кайда айдасаң кете берген, эмне болсо баарына макул, баарына макул. Ошондуктан, туугандар, кыскасын, келечегибиз кең болсун, жолубуз ачык болсун. Программа айтып мен сиздерге башыңыздарды ооруткум келбейт. Ушул эле телефонду бассаңыздар, тышкы саясатыбыз кандай болот, ички саясатыбыз кандай болот, кен байлыктарыбыз кандай болот, тартип кандай болот, карыя картаң, мунжу майып, жетим жесирлерге көмөк кандай болот, баардыгы жазылган да айтылган. Муну биз жасап келгенбиз, биз ушул жол менен кетебиз. Башка убада бербейм. Мен сиздердин пенсияңыздарды 15 миң кылам деп айтпайм. Мен мугалимдердин айлыгын 25 миң кылам деп айтпайм. Бир гана нерсе айта алам мен. Тумшуктууга чокутпай, канаттууга каптырбай, каттуу, адилеттүү, мыйзамдуу өлкөнү кура алабыз сиздер менен. Мына талапкерлердин берип аткан убадаларынан этият бололу. Абдан этият бололу. Ошондуктан караңыздар, мен сиздердин элегиңиздерден бир канча жолу өттүм. Эч бир жерде убада бербей өттүм. Бирок бүгүнкү күнгө чейин Мадумаровдун жазган мыйзамдары мыкты иштеп аткандыгын, кийин бизге оппозиция болгон бийлик келгенде Атамбаев дагы, Отунбаев дагы, Жээнбеков дагы эч кимиси жокко чыгарылган жок. Ошол мыйзам каккан казыктай болуп иштеп атат. Кимдин пайдасына? Сиздердин, биздин пайдабызга. Депутаттын кыла турган иши ушул болчу. Президенттин кыла турган иши Россияга барабызбы, Америкага барабызбы, Кытайга барабызбы? Кайда барсак дагы кыргыздын президенти келиптир деп таңдангандай азаматты тандап алгачы азамат. Качанга чейин жер карайбыз? Качанга чейин уялабыз? Качанга чейин биздикилер чыгып дагы эмне деп коер экен деп айтабыз? Качанга чейин башка мамлекеттер чакырып алып, жетекчиликтер тарс этип башка бир чапса дагы жерди карап, жер чукуп, күлүп коюп кайра кайтып баса беребиз? Качанга чейин? Эгерде биз намысыбызды ойготпосок, башка бирөө биздин намысты ойготпойт, садагаларым. Ушуну бир билиңиздер, келечегибиз кең, асманыбыз ачык, телегейибиз тең болсун, жакшылык күндөрдө көрүшкөндү насип этсин. Дагы бир жолу баса белгилеп айтам, жүрөгүңүздү тыңдаңыз. Жүрөгүңүздү тыңшаңыз. Акыл менен кеңешиңиз. Ашказанды унуталык жок дегенде бир күнгө. Келечекти тандайлы, түбөлүктүүлүктү тандайлы, улуулукту, бийиктикти, тазалыкты, ыйманды тандап алганды Аллах бизге насип эткен болсун. Ошол күндөрү жолугушканды насип кылсын бизге. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Бизде саат 5те Ош шаарында жолугушуу. Эртең менен Алайда Гүлчөдө жолугушуубуз бар эле. Бирок Садыр инимдин дагы графиги ошого туура келип калган экен. Тоскоол болбойлук дедик. Биз улуу элбиз, биз меймандос элбиз, биздин кучагыбыз ачык элбиз. Биз ушунчалык алыстан келген кишини, 6 жашар бала келсе дагы, 60тагы аксакалыбыз тура калып салам берген касиеттүү элбиз биз. Мына ошол Алайдакы даярдалган жыйыныбызды мен айттым. Алыстан келди, конок келатат, биз күтөбүз, биз токтотобуз. Ошондуктан биз эртең менен Алайга токтобой, Чоң Алайга өтүп кете беребиз. Аллах насип кылган күнү, буйруган күнү, буюрса, Гүлчөдө дагы жолугушаарбыз деп атабыз. Мындай бололу: канчалык күчтүү болсок, ошончолук берешен болгондо, канчалык күчтүү болсок, ошончолук чыдамкай болгондо, канчалык улуу болсок, ошончолук пас болгондо, канчалык акылдуу болсок, ошончолук жөнөкөй болгонду үйрөнмөйүнчө, биз адам деген атка жооп бере албай калабыз. Биз, сен сырттан келдиң, сен ар жактан, сен бери жактан келдиң деп эч качан бөлүштүрбөйбүз. Себеп, мына азыр Мубарак Массым чыгып келе атканда айтып атам: Аллах эң жаман көргөн пендесинин бирөөсү ким экен? Бөлүштүргөн экен, бөлгөн экен. Мен укпайм, бирок кечээден бери айтып атыптыр, Мадумаров ушундай кылып бөлүп атат деп. Айланайын, аман бол, аман бол. Мына алыстагы Россияда, Казакстанда, Түркияда алыста иштеп жүргөн биздин жигиттерге, кыздарга кайрылам мен. Мына ушул сиздердин добушуңуздарды, сиздердин адамдык укугуңуздарды дагы бир жолу бир ишеним болгон. Эми булар келип силердин добушуңуздарды эске алар деген үмүттө болгонбуз, бирок алынбай калыптыр. Дале болсо, биздин сырттагы жигиттер, кыздар өздөрүнүн конституциялык укуктарын колдоно албай калат экен. Бул өтө өкүнүчтүү, абдан өкүнүчтүү. Себеп, караңыздар, менин эсебим эмес, 1 миллион кыргыздын жигиттери, кыздары сыртта жүрөт деп айтат. Эгерде бизде 3 миллиондон ашык шайлоочу болсо, 1 миллионубуз сыртта жүрсөк, демек, үчтөн бир бөлүгү жок деген сөз. Үчтөн бир бөлүгү жок болсо, Кыргызстандын келечегин ким курайт, ким чечим кабыл алат, ким алга карай сүйрөйт? Мен ошол биздин боордошторго кайрылып кетем: сабыр кылыңыздар, аман кылыңыздар. Сиздердин дагы үнүңүздөр угулар күн, Аллах насип кылса, жакындап келатат. Буюрса, ошол күндөргө биз жетебиз. Сиздердин жиберип аткан акчаңыздар адал эмес, сиздердин өзүңүздөрдүн үнүңүздөр дагы адал болгон күндү бизге Жараткан насип эткен болсун. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Адахан, мынау ел Кагылайын, калкым, мен эмне үчүн ушундай жыйындарда эки ооз сөз сүйлөп коеюн дегенде токтотуңуздар дейм, билесиздерби эмнеге? Жүрөгүм тилинип бүткөн. Сиздер чын жүрөк менен сүйлөйсүздөр. Кээ бирлер бар, ушуну Мадумаров уюштурду деп айтат. Мен ошонон корком, садагаларым. Антип айтпаңыздар. Мен жок жерде жыйын өткөрүңүздөр, пикириңиздерди ачык айтыңыздар. Мына ат мингизген, чапан жапкан, башка кылгандарды мына көрүп атабыз. Бөрү ичиктен бери жабышып атат, күндөн күнгө талашып бири бирине. Мен ушундай нерселерге көп жактырбайм, садагаларым. Чын дилимден ыраазычылыгымды билдирем, бирок мына көрдүңүздөрбү, жаңгыр болсо дагы бир тегеренип сиздерге таазим этип койду. Жакшылыктар болсун, аманчылыкта жолугушалы. Ниетиңиздерге рахмат, ниетиңиздерге рахмат. Ар бирибиздин асманыбыз ушундай ачык болсун. Чын дилден ыраазычылык билдирем. Урматтуу эл журт, бир тууганыбыздын убактысы тар экенин, убактысы кыска экендигин айтып өттү. Андыктан сөз сүйлөбөй эле сиздердин атыңыздардан жетинин бири кызыр дейт. Жалпы элдин атынан Адхам инибизге бир жакшы дуба кылалы. Бүгүнкү жакшы күндө, дубалар кабыл боло турган куттуу, касиеттүү жума күнүндө эл менен, калайык калк менен кылган дуа тилектерибизди Аллахым өзүң кабыл кылгын. Дуа менен эр көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деп даана элибиз таамай айткан. Анын сыңарындай бир тууганыбызды мындан ары дагы туруктуулугун, адилеттүүлүгүн, эл үчүн күйгөндүгүн, башка жакшы сапаттарын эске алып, келечекте ушу элдин кызматына жарап берүүсүнө элдин кылып жаткан дуа тилегин Жаратканым өзүң кабыл кылгын. Элибизге эсендик, дөөлөт, бакыт, ынтымак бер, Жараткан. Карыяларыбызга узак өмүр, бекем ден соолук, кадырман карылыкты насип эткин, я Рабби. Жаштарыбызга тавфик, хидаят берип, тууру жолду таамай көрүп, ошо тууру жолдон кетип, сабырдуулук менен, ыймандуулук менен келечекти тандаганды Жараткан өзүң үйрөткүн. Ар түрдүү ушак сөздөргө, жаман сөздөргө алынбай, ушул биздин касиеттүү кыргыз калкынын ушундай бир асыл сапаттарын бекем тутуп, сабырдуулук кылып, шайлоону тынч аман өткөрүп, ошол элдин башында турган, эл үчүн кам көргөн эр азаматтардын бирөөсүн тандап алууну Жараткан биздин элибизге насип эткин. Адхам бир тууганыбыздын ушу сапарын байсалдуу кылып, арышын кенен кылып, эли үчүн, жери үчүн күйүп аткан жүрөгү мындан ары дагы андан бетер жакшы согуп, ушу элдин, журттун кызматына жарап бергенди Жараткан Аллахым өзүң буйругун. Келип берген алыс жакындан келген улуу кичүүлөрдүн кадамдарына Жараткан хасанаттар жазгын. Келечекте ушу гүлдөгөн Кыргызстан башка мамлекеттердин алдында тең ата болуп, кыргыз мамлекети деген улуу мамлекетке айлануусун Жараткан өзүң буйруп насип кылгын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азаб. Рахмат эже, мынакей, рахмат. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Тирек тажим этебиз. Бардыгыңыздар. Аман болуңуздар. Кайрылат элем. Мындай эртеңки 10-январдагы шайлоодо адашпай Адахан Кимсанбаевичке добуш бериңиздер. Кыргыз мамлекети өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулат. Адашпаңыздар. Рахмат. Колдойбуз, колдойбуз. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү меймандар, кош келиңиздер. Биз Кимсанбай Адахан Кимсанбаевичтен башка эч кимге татык эмес. Куршаптын айыл тургундары баары ардагерлердин атынан чын ден соолук ичинде ийгилик. Рахмат. Чоң колдоо менен Адахан Кимсанбаевичти узатышты. Рахмат. Болду, рахмат. Мына, урматтуу эфир көрүүчүлөр, сапарыбыз аяктады. Кудайым буюрса, азыр саат 5те биз Ош шаарында дагы эл күтүп атат. Жолугушуу азыр мына бул жактан чыгып, биз Ош ордолуу Ош шаарыны көздөй сапар алганы турабыз. Кудайым буюрса, дагы түз эфирден көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.